Ассалому алейкум! Бүгүн Кадамжай шаарында Баткен облусундагы диний окуу жайлар арасында спорттук иш чара өтүүдө. Бул иш чара инсандын руханий, адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбия жөнүндө жарлыгынын жана Баткен облусунун казыятынын 2025-жылкы иш планы негизинде өтүүдө. Ассалому алейкум, урматтуу студенттер, урматтуу талабалар! Бүгүн мына Кадамжай шаарында болуп аткан спорттук мелдешке кош келипсиздер. Аллах Таала ушундай жакшы күндөргө жолуктурганына чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыздын куттуу хадисинде: "Ал муминул кавийю хайрун ва ахаббу илаллах минал мумини заиф" деп ушундай хадис бар. Алдуу, күчтүү момун мусулман алсызга караганда жакшыраак деп айтылган хадис бар. Мына ушул хадистердин негизинде биз, урматтуу жамаат, ошол спортко дайым жакын болушубуз керек. Спорт менен биз дайым ден соолугубуз чың жана окууларыбыз жакшы болот деп, спортто сөзсүз түрдө бизге пайдасы бар деп ишенебиз. Бул оюн, иш чара ошо диний окуу жайлардын ортосунда кезек менен өткөрүлүп келет. Бүгүнкү кезек, быйылкы жылкы кезек ошол Кадамжай районунда жайгашкан Ак Эшен ата медресесине келген. Ошол Ак Эшен ата медресеси өткөрүп жатат. Оюнга жалпысынан Баткен облусунун аймагындагы 15 окуу жай катышууда. Окуу жайда, медреселерде окуу борборлор жана ислам институттарынан окуучулары, студенттери оюнга катышууда. Бул иш чаранын негизги максаты ушул окуп жаткан медресенин окуучуларынын ортосундагы достукту бекемдөө, алдыга койгон максаттардын бири болуп саналат. Бүгүн ошол Ак Эшен ата медресеси эстафета аркылуу өткөрүп аткан спорттук иш чарада кичи футболдон сырткары бул жерде аркан тартыш оюну болуп атат. Андан сырткары ошол медресенин окуучулары, студенттер ортосунда, диний окуу жайлардын ортосунда кол күрөш боюнча дагы күч сынашып жатышат. Мынакей, кол күрөш башталды азыр. Бир, эки, үч! Келечек силердики, түшүнүңөрбү? Кудай кааласа, силер биздин имам болосуңар, казыятта иштейсиңер, мударрис болосуңар, эл башкарасыңар, үлгүлүү болосуңар. Ошого даярдап алыш керек да. Эми туура, бул оюнда боло берет ар бир нерсечи. Бүгүнкү бул чоң областтык деңгээлдеги болуп аткан иш чара баардык жерде баштыруучу эми баардыгы жакшы. Ааламдын эгеси, түбөлүктүүсүң Алла, алмаштырып күн менен түн жараттың Алла, сыйынабыз сага, түбөлүктүү улуу затка, кылалы ыйлап дуа, убакыттын барында. Субханалла, ааламдардын эгеси, субханалла, тазалыктын эгеси, субханалла. Сенин убадаң чын, сенин бейишиң чын, мактоолор сага гана. Субханалла. Күбөлүк беремин, жаратты бизди Алла, шериги жок, ал жалгыз. Динге жумшаган болсун. Аллах Таала бүгүнкү күндө ушундай бизге жакшы оюн уюштуруп берген. Ага Шан жамааты, анын мудири Ислам дамынабызга, жалпы жамаат, Аллах Таала иштерине ийгилик берсин. Ошол окуу жайда Кудай Таалам келечекте элине, жерине, динине жараган улуу инсандар чыккан болсун. Кудай Таалам Баткен облусубуз, кыргыз мамлекети, Алла тынч болсун. Аллах Таала өсүп өнсүн. Кудай Таалам элибизде ыйман, ислам күчөсүн. Аллах Таала эли ынтымак болсун. Кудай Таалам баардыгыбызды ушул ынтымакта жыл сайын ушул жерде жолуктурган Кудай насип кылган. Дайыма ушулардын ынтымагы бир болсун. Аллах Таала эки жүз бактылуу болсун. Аллаху акбар. Рахмат, жигит, Алла ыраазы болсун. Кош келиңиздер. Молодец.